куруусун Бүгүн Кыргызстандагы улуттук мекенчил күчтөрдүн биримдиги президенттик шайлоого өзүн өзү көрсөткөн Азимбек Бекназаровдун талапкерлигин колдоо үчүн республикалык жыйынга чогулушту. Тарыхчылардан тарта салмактуу саясатчылар келген чоң жыйын Кожомкул атындагы спорт ордосунда өттү. Ага экс-президент Роза Алтынбаева, мурунку депутаттар Равшан Жээнбеков, Акматбек Келдибеков жана башка үлкөн саясатчылар келишти. Баяз Турал деген каймана аты бар тарыхчы акын Азимбек Бекназаровдун өмүр баянын айтып жатып, Бекназаров болбосо эки революция болмок эмес деди. Айтымында азырынча башка элдердин 12 булактарынан алардын түпкү хандары курултайдан хан болуп шайланган фактылар табыла элек. Ал эми кыргыз элинин булактарынан эң башка алтын казынаны толтурган Манас эпосунун Сагынбай айткан вариантында хан шайлоосу майда чүйдөсүнөн бери жазылган. Биз Азимбек мырзаны акыйкатты бетке айткан сапаттары үчүн колдоп жатабыз, дейт Баяз Турал. Эл кандай элге кандай башчы керек болсо, аны эл өзү тандайт. Эгер эл эми эми бизге Төрөкул жан Запов, Абдыкерим Сыдыков, Ишенал Арабаев, Жусуп Абдрахманов, Касым Тыныстанов, Оразбеков, Разаков сыяктуу улутчул уулдар керек десе, анда бүгүнкү талапкерлердин ичинде Азимбектен өткөн улутчул сезими күчтүү, андан өткөн мекенчил жана тажрыйбалуу саясаты жок. Апрель айында өздөрүн улуттук мекенчил күчтөр деп атаган туруктуу элдик кеңеш түзгөн. Анын курамына Азимбек Бекназаров, убактылуу өкмөт мүчөсү Эмилбек Каптагаев баштаган саясатчылар кирген. Бекназаров учурдагы бийликти сындап Кыргызстан парламенттик башкарууга өтпөгөнүн, биз депутаттарды президентти алмаштырдык, бирок авторитардык режимди алмаштыра алган жокпуз деди. Ошол эле учурда мурдагы президенттердин балдары элди башкарып келсе, азыр шопурлары башкарып келе жатат деп аса белгиледи Азимбек Бекназаров. Ошол учурда Атамбаев бүгүн бизди үзөңгүлөштөрүн Бул кембагал болчу, бунун тыйыны жок болчу. Бүгүн байып кетти, каяктан байыды деп барган жеринде сайрайт. А эми үчүн өзүнүн шопурларынын, жардамчыларынын сели микрорайондорду куруп атканын, региондорду тейлеп атканын көрбөйт. А Элмиянов, сен кайдан байып кеттиң? Мени шопурум эле го дегенге жарабайт. Аны көрбөйт. Ошол убакта Текебаевди көрөт, Бекназаровду көрөт. Башкаларын көрөт. Мен Сегизбаев мырзага кайрылып кетет эле ушул жерден. Сен ошол кызматты аркаласаң жалаң оппозициянын артынан, журналисттердин артынан куубай президенттин ошол мурдагы жардамчы шопурлардагы кайдан байды деген справканы тактап президенттин алдына таштап кой. Курултайдын жүрүшүндө мамлекетти үй бүлөлүк башкаруудан алыс кылышыбыз керек деген пикирлер айтылды. Эгерде мен президент болуп калсам, ар бир жылдын аягында бир жума мамлекеттик телеканалдан аткарган иштерим туурасында жыйынтыктоочу отчетумду берем, деди Азимбек Бекназаров. Кыргызстанда 480 жакын айыл өкмөттөрү бар. Алардын ар бирин отчет берилген соң жасалган иш аракеттерге баа берилиши керек, дейт Азимбек Бекназаров. Эгерде мен президент болуп калсам, жылдын аягында бир жума бою мамлекеттик телеканалдан элим отчет берем. Өзүм суранам. Менин ишиме ар бир айыл өкмөттө шаарда өткөрүлгөн элдик курултайда баа бергиле деп. Эгерде ошондо мага айылда ошол аймактык бирдиктердин алары бүгүн 480 көпчүлүгү 2 деген баа берсе, мен өзүм кетем. Мен элдин ишенимди татыбай калдым деп. И өзүмө окшотуп башка бийликти дагы, жогорку кеңеш дагы ушундай отчет берүүгө үндөйм. Өзүм үлгү болом. Бүгүн биз 10-нчу жылы Росакна бул жерде отурат убактылуу өкмөттүн бир топ ичинде катуу жаңылыштык кетирипбиз. Сотторду тандап алууну биз парламенттеги партияларга берип койгонбуз. Коалициядагы 3/1, оппозициядагы 3/1 деп. Алар бүгүн жанагы өкмөттү, өкмөт көздөрүнүн помощниктерин киргизгендей сотторго дагы жалаң өзүнүн партияларынан киргизди. То есть сот системасын партиялаштырып койду. Башка адамдарды өттүрбөйт. Бул биздин өтө сот реформасы болгон жаңылыштыгыбыз. Сотторду бүгүн парламент турган партиялар тандап атат. Жардамчысы, шопуру, башкалары сот болуп атат. Башкаларды киргизбейт булар. Анткени соттор тандоо кеңешинин 3/2 бар. Бул мен ойлойм тарыхый биздин кемчилик. Жыйында жарыш сөзгө чыккан экс-президент Роза Отунбаева мегакомдун тегеренинде чыр чатакка токтолуп, Азимбек Бекназаровдун президент эмес алгач баскан жол менен бара турган багытты таңдап алышыбыз керек деген сөзүн эске салды. Мегакомдун тегеренинде канча сөз болуп атат. Мегакомду Бекназаров алып келип айтты.
Мына мо 51% бул биздики, Кыргызстандыкы. 49% болсо, мына ушу инвестор салыптыр. Биз аны ала албайбыз. Ал бирөөдүкү деп ушу күнгө чейин ушул позицияны карманып турат. Ой, башка киши мына азыр канча аракет жасашты? Ошо 49%ду деле биз өзүбүз жутуп алалы, бирдеме кылалы деп ошонун негизинде бүгүн баары чашташа отурганын биз көрүп атабыз. Ошол айтат элем, биз баарыбыз Кыргызстанда бир топ ушундай закон жазган бир мастерлерди Кыргызстанда бар экенине сыймыктанабыз. Мына бирөө Азимбек, экинчиси түрмөдө отурат, Текебаев мисалы. Мына булар болсо тубаса ушундай законду мындай окшоштуруп абдан сону жазган саясатчылар. Мен буларга таазимет этилем. Муну баарынын эле колунан келбейт. Булар болсо чындан эле парламентарийдин парламентарийи. Чек ара маселесин көтөрөм десем мен кошулбаймын. Бул тарых бүттү бул иштин баары. Мына Казакстан менен Атамбаев өзү айтты эле, мен чөгүлөсөм да барып ушул маселени кайта артка чечип алам деп. Мына срогу бүттү, аны жасаган жок. Андан беш бетер барып орден берди ал кишиге. Жиындын соңунда келген коноктордун баардыгы бир ооздон Азимбек Бекназаровдун талапкерлигин колдоп, аны алдыңкы күндөгү платформасын жактырышты. Аяна Мелисова, Алтынай Арстанбекова, Азамат Бакиров, Next TV.